Микали Машрапов менен Фархаджан Машраповтун ортосунда беттеш. Машраповтар бири кыргызстандык, бири өзбекстандык. Машрапов өзбекстандык, көк мурдан чыккан Машрапов тууралуу айта турган болсок, ал ушул 21 жашта, боюнун узундугу 175 сантиметр, салмагы 66 килограмм, самбо жана кармаш уруш боюнча Өзбекстандын чемпиону Ахмат спорттук клубунда машыгат жана ал мынтип өзүнүн айланып тебүүлөрү менен Али Машраповтун тынчын алууга умтулат. Али Машрапов дагы самбо менен алектенет. Буга чейин ушул ММА боюнча белес деп белес деген Украинада өткөн ушул ММА боюнча мелдештин чемпиону Вев Профай 24 таласта өткөн ушул мелдештеги спортто жеңишке жеткен. Айтор ал буга чейин профессионалдык рингде 8 беттеш өткөрүп 5-инде жеңишке жетсе 3 ирет жеңилип калган Али Машрапов Альянс спорттук клубунун өкүлү жана анын ушул машыктыруучусу Нурбек Смаилов экен. Эсиңиздер салабыз, спорттогу кайманаты баш булак болгон Али Машрапов Фархатжан Машрапов менен кезгелет. Демек биз кыргызстандык ушул мекендешибизди баш булак деп кайманатынан айтабыз. Дагы өзбекстандык мына көк бурчтан чыккан кара чолок шымчан Фархатжан Машраповтун аракеттерин көрөбүз. Баш булак каршылашын тегдаунга кетире алды. Баш булактын аракеттери дагы көрүлөт. Ар бир аракет, ар бир жолдонгон сокку бул мыкты аракеттерден дагы кабар берет. Демек каршылашын тегдаундарга кетирүүдө. Баш булак азырынча мыкты болууда. Ал эми Фархатжан Машрапов ага каршылык көрсөтүүдө өзүнүн мыкты аракеттерин көрүп коюуга дагы даяр экенин көрсөтүүгө умтулат. Жакынкы аралыкта жолдонгон кубаттуу соккулар жана ар бир аракет, ар бир жолдонгон кубаттуу сокку өзүнүн кеттерин көрсөтүүгө умтулушат. Толугу менен байкап көрөбүз. Азырынча Али Машрапов же болсо баш булак деген кайманатка ээ болгон спортчу беттеш толугу менен өзүнүн көзөмөлүндө өткөргөн умтулат. 27 жаштагы мекендешибиз мыкты спорттук формасында экен дагы көрсөткүсү келет. Айтор кыймылдоолору, ар бир көргөн аракеттери азырынча өзгөчө жана спортчулардын активдүү аракеттери керек. Ар бир жолдонгон сокку, ар бир кубаттуу
Оклар бул. Спортшылардын мыкты аракеттеринен кабар берет. Демек мушул Фархатжан Машарапов. Каршылаштын мүтөмү. Жерге жаткызуу болгондон кийин аны айлык аракетин көрөбү? Жок. Алгачкы бөлүк соңунда чыгат. Каршылашуу баш булак 3 бурчтук алууга дагы аракетин көргөн. Демек экинчи раундтагы аракеттерди дагы байкап көрөбүз. Анын натыйжасында биз спортчулар кандай кадамга бара алат экенин дагы көрөбүз. Демек экинчи раунд жана спортчулар өз аракеттерин көрүп коюуга дайын. Алимаш Рапов жакынкы аралыктан мыкты экенин көрсөткөн умтулат. Аракеттерди байкайбыз. Алимаш Рапов мыкты аракеттерди көргө даяр жана каршылашын мынтип колун ушул кайр укмасы менен да жеңге умтулат. Демек эми бул жерде баш булактын бир айламалы ойлоп таппаса анда каршылашынын ушул мунтусуна да түшүп калууга өтө бир коркунучтар бар. Азырынча Алимаш Рапов ой-ой-ой ыңгайсыз учур, а бирок ага карабастан ал чыгып кетүүгө мүмкүнчүлүк бар, бирок үч бурчтук ыкмасында дагы турат. Бали андан ары Фархатжан Машарапов азыр каршылашынын толугу менен мунтулган аракет. Бул жерде баш булак бүтпөшү керек, ал ушул чыгып кетүүгө дагы бардык аракеттерин көрүшү зарыл. Бали ушул өзүнүн учурун күттү жана кез келген жерде мынтип сурулуп чыгып кеткенден кийин Фархатжан Машараповду басып алат жана кубаттуу соокуларды эми гана биринин артынан бирин жадырса дагы болот. Азырынча Фархатжан Машараповдун бир аз коргонууга чамасы азыраак, аны баш булак өзү дагы жакшы түшүнүп тургандай таасирлер бар. Мунтабы? Жок. Биринчи кубаттуу соокулар менен каршылашын мынтип жазыроолон аракет жана Азамат баш булак жеңишке жетет жана баш булакты мынтип өзүнүн жеңишин майрамдоо буга чейинки топтолгон буктарын чыгарып алуу үчүн дагы кыйкырын көрдүк. Ал эми Фархатжан Машарапов мынтип жеңишти колдон чыгарат. Биз болсо Алимаш Раповду жеңиши менен куттуктайбыз. Албетте профессионалдык рингдеги 9-чу беттешинде жеңишке жетет жана ал өзүнө болгон ишенимин мындан дагы да арттырат. Биз болсо Алимаш Раповду же болсо баш булакты кийинки беттештерден күтөбүз.